Полиция! Бардыңыздарга assalamu алейкум. Урматтуу мекендештер, урматтуу журтташтар, амансыздарбы? Бардыгыбызга эле азыркы учурда Москванын абалы интересный болсо керек, кызыктуу болсо керек. Азыркы учурда артыбызда Крок Сити Холл турат. Биз бул жака кирип тартканга мүмкүн эмес экен, ошон үчүн жолдо туруп тартып атабыз. Анан ушул суроолорго видеонун аягына чейин жооп алып көрсөтүп беренге аракет кылабыз. Видеонун аягына чейин көрүңүздөр. Бул жерде тартканы болбойт экен туугандар, калганын башка жерден тартып сүйлөп видеонун аягына чейин түшүндүрүп берем. Анда эмесе биз маегибизди улантабыз. Бүгүнкү видеодо туугандар силерге азыркы учурда Москва мигранттар үчүн кооптуу болуп калдыбы деген суроого жооп алып беренге аракет кылалы. Кандай проверкалар болуп атат же болбосо кандай кыйынчылыктар болуп атат, кыргыздарга бир кысым болуп атабы же мурдагыдай эле болуп атабы деген ошол суроолорго жооп беребиз. Жооп алганга аракет кылабыз, мындай бир фактылар мененчи. Туугандар, ушул видеону WhatsApp группаларга жана ошондой эле бир Кыргызстандагы биздин көрүп аткан апаларга, бир эжелерге жөнөтүп коюңуздар. Баягы кабатыр алып, Москвада кыйын болуп атыптыр деген бир ойлор болуп калбасын. Видеонун аягына чейин көрүңүздөр. Анан туугандар, бир кыска кылып түшүндүрүп берип кетейин. Биринчи эле тема туугандар, террористтер боюнча болсун. Террористтер азыркы учурда бардыгы камакта деп кеңири айта алабыз. Ошол терроризмди уюштурган адамдарды, баягы кошулган адамдар, ошол баягы квартирасын метет берген адамдар, ошол байланышка чыккан адамдарды азыр акырын кармап келип атышат. Ошол жерде баягы аткан адамдарды, баягы главныйларын мындайча айтканда кармашты. Анан ошого баягы кошулган адамдарды акырындан кармап келип камап атышат. Кудайга шүгүр туугандар, баягы биздин кыргыз мекендештер жок экен. Дагы бир жолу Кудайга миң мертебе шүгүр. Кыргызстан тараптан өзүңөр көрдүңөр, наоборот, бизден бир эки герой чыгыптыр. Экөөсү тең мындай ушул бир өзүнүн бир патриоттук, баягы эр манастык бир баягы доо жүрөктүгүн көрсөтүп, ошол жерде орустарга кыргыздардын ким экенин көрсөтүп, өзүңөр көрдүңөр, жүздөгөн адамдарды сактап калды деп айта алабыз. Биздин энебиз молодец экен. Номер 19. Поблагодарить двух школьников, которые приняли непосредственное участие в эвакуации людей из Крокус Сити Холла, приехала детский омбудсмен Мария Львова-Белова. За смелость и самоотверженность героям вручены благодарственные письма уполномоченного по правам ребенка. У нас прекрасные подростки, я вам искренне могу сказать, потому что я была в разных регионах, и в глубинке, и везде. Андан кийинки тема туугандар, азыркы учурда биздин мигранттар билесиңер, көптөгөн мигранттарыбыз складтарда, жанагы Валберестин складтарында, Озондун складтарында жана башка складтарда иштешет. Анан массалык түрдө азыркы учурда ошол биринчи очередь проверка башталат туугандар. Кимдин документи бар, кимдин документи жок, кимдер баягы кандай иштеп жатышат. Дагы бир бул жерде бир чоң бир тема ачылат. Ушуга чейин кимде баягы гражданствосы болгон болсо туугандар, бизге маалымат келип жетти. Кимдин гражданствосы болгон болсо мигранттардан, ошолорду учетко алып коюп атышат. Уже баягы мурда учетко турган эмес болсо военныйгачы, азыр ошолорду учетко алып атышат. Балким ошолор үчүн деле бир кооптуу болушу мүмкүн. Менде азырынча бир так маалымат жок, бирок ошол алып аткан учурлар кездешип айтып жатышат, ушундай бизди учетко коюшту. Балким ошолорду кийинчерээк армияга деле чакырып калышы мүмкүн. Бирок бул бир достоверный бир информация эмес, болгону бир ушундай бир факт туугандар. Анан дагы азыркы учурда биздин кыргыздар деле ошол эмелер аркылуу эле, баягы тажиктер аркылуу эле мигранттар туугандар, баягы орустар мигранттар бардыгын бирдей эле көрүшөт туугандар. Анан кыргыздардын деле жана кафеге барып, андай мындай жерлерден кыргыздарды деле кармап кетип текшерип атышат. Эгер документтери жакшы болгон болсо, кайра коюп жиберип атышат, баягы паника кылып, коркуп, мындай кылып атат деген баягы жалган жала нерселерге ишеништин кереги жок, паника кылыштын кереги жок туугандар. Кудай буйрса, Кудайга шүгүр, Москва жакшы, тынч, кичине өзүнө келип атат. Бирок эгер документтериңиздер бир начар болгон болсо, анан башка нерсе болгон болсо, бирок азыркы учурда депорт кылып бериши толук мүмкүн. Баягы ойлонбой туруп элечи. Ошон үчүн туугандар, баягы бул жакка биз номер калтырабыз. Силерге бир жардамы тийсин, ошонун бир пайдасы тийсин. Бул ишеничтүү регистрация жасап беришет. Анан жана ошондой эле баягы базада бар жок, эгер күмөнүңүз боло турган болсо, ушул жакка байланышка чыгып, ошону дагы бир текшертип алыңыздар.
жана ошондой эле биздин көптөгөн мекендештерибиз такси болуп иштешет. Анан азыркы учурда таксист мекендештерди аябай көптөгөн жерлерден тосуп атышат. Кимдин регистрациясы жок болгон болсо, аларды сразу эле отделениеге алып барып, баягы Кыргызстанга жиберген учурлары деле катталып жатат тугандар. Ошон үчүн биринчи очередь мына документиңиздерди тактап өз жайына коюп алыңыздар. Биз дагы баягы бир пайдабыз тийип калсын деген ойдо ушул видеону тартып берип атабыз кыргыз элимечи. Ушул видео менен бөлүшүп коюңуздар тугандар. Баягы бизди Кыргызстандан адамдар көрүшөт, башка жактан көрүшөт, анан кабатыр болушпасын. Көпчүлүгү баягы ар кандай YouTube'дан видеолорду көрүп, кабатыр болушат экен. Москвада азыр абал начар болуп атыптыр, анан мигранттарды кыйнап атыптыр, анан алып барып камап коюп атыптыр. Эч бир себеби жок эле депчи. Жок тугандар. Эгерде силердин документиңиздер таза так болгон болсо, эч убакта силерге келип баягы үстүңүздөрдөн басынтып, силерди баягы кыйнап алып барып камап коюшпайт тугандар. Болгону документиңер текшерет, кайра коюп жиберишет. Эч кандай кыжаат болгонун кереги жок. Эгерде документиңер начар боло турган болсо, же болбосо чорный списокто боло турган болсоңор, анда коркуштун эме кажети бар деп айта алабыз. Тугандар, дагы баягы мындай маалыматтар келип чыгат. Эгерде баягы эмне деп айтышат? Чорный списокто эмес, мындай эле обычный адам Кыргызстанга кете турган болсо, бул жактан бир кыргыз мекендешибиз Кыргызстанга кете турган болсо, ошону сразу эле чорный списокко тыгып коюп атыптыр депчи. Жок тугандар, андай эмес, бул жалган нерсе, андай болуп аткан жок. Ошол адамдын бир штрафтары болуп, ошол адам баягы чорный списокко түшкөн болсо, гана ошол адамды кайра киргизбей атышат. Анан паниканын кереги жок. Анан бул жака учуп келген адамдар деле ошондой эле жана бир 11 адамды келгенде кармаган экен. Анан ошолордун видеолору таркаган, өзүңүздөр эсиңиздерде болсо керек. Кимдир көргөн болсо ошолор билишет. Алар деле бардыгы ошол чорный списокто болгон экен тугандар. Баягы жөндөн жөн эле эмес, алардын бул жакта баягы машина айдап жүрүп штраф алган экен, метродо штраф алган экен, дагы башка бир баягы кредит алган экен. Ушинтип алардын штрафтары болгон экен. Ошол себептен аларды киргизбей кайра өз мекенине жиберишти. Ошол тугандар. Ушул видеону биздин бардык кыргыз мекендештерибиз көрсүн, башка өлкөдөгүлөр деле көрсүн. Россиянын абалы бардыгына эле интересный болсо керек. Дубайдан, башка Европадан, башка жактардан деле көрүшсүн. Кыргызстандагы биздин аталарыбыз, апаларыбыз көрүшсүн. Баягы паника кылбаңыздар, ошол кичинекей эле нерсе. Кудай буйрса, ушунча биздин баягы мекендештерибиз бул жакта эмгектенип эле иштеп жүрүшөт, жакшы элечи. Буйрса кийинки видеолордон баягы метролорду аралап деле тартып беренге аракет кылам тугандар. Баягы кандай болуп атат, мындай кыйын болуп атабы депчи. Бүгүн убактыбыз бир аз тарыраак. Ошол бардыгын тугандар өзүңүздөр көзүңүздөр менен көрдүңүздөр. Видеону аягына чейин көргөн болсоңуздар, сөзсүз түрдө видеого бир-бирден лайктан басып, анан каналга катталып коюңуздар. Ушул каналда мигранттар үчүн ар дайым бир болуп аткан, мындай реальный болуп аткан бир жаңылыктарды чыгарып турганга аракет кылып берип турам тугандар. Эми болуп аткан нерселерди бир болбогон информацияны таратайын деген оюм деле жок тугандар. Ошо болуп аткан нерсени мындай өз көзүм менен көргөн нерсени силерге жеткирип берип турайын. Анан кандай кабыл аласыңар, бул силердин ишиңер. Ошол видеого сөзсүз түрдө бир-бирден лайктардан басып каналга катталып коюңуздар. Регистрация боюнча тугандар ошол дагы бир жолу суранып айтып коеюн. Тугандар, ушул регистрацияңыздарды эң главный ушуну текшерип коюңуздар. Бир күмөнүңүздөр болгон болсо ушул төмөндөгү номерге кайрылыңыздар. Эгерде бир ишеничтүү регистрация жасатам деген болсоңуздар, тоже бул жака кайрылыңыздар тугандар. Баягы ишеничтүү жасап беришет. Азыркы учурда баягы регистрациялар бир аз кечирээк чыгып атыптыр өзүнчө тугандар. Ошол баягы проверкалардан кийин бир аз регистрациялар кечирээк чыгып атыптыр, бирок ошентсе дагы баягы ишеничтүү эле жасагыла тугандар силер билечи. Баягы ишеничтүү эмес бирөөгө жасатып алып, анан эртең депорт болуп кетип, андай нерсенин кереги жок тугандар. Главный ошол ишеничтүү адамга жасатыңыздар. Анан сөзсүз түрдө баягы жасатып алгандан кийин базасын текшериңиздер тугандар. Базасын текшерип кое бериңиздер. Кичине эле акчаңыздар кетет ошого текшерип койгонгочу. Текшерип баягы коркпой, дальше мурда кандай иштеп жүргөн болсоңуздар, ошондой иштеп жүрө бересиздер. Бардыгыңыздардын үй бүлөңүздөргө тынчтык каалайбыз. Ар бир кыргыз мекендешибиз жана башка журтташтарыбыз өз элине, өз жерине аман эсен кайтсын. Контроль и координация деятельности правоохранительных органов в борьбе с преступностью. В прошлом году по некоторым видам преступлений был отмечен незначительный, но все-таки рост. Прошу совместно с коллегами из МВД, других правоохранительных органов эту ситуацию внимательно проанализировать и продумать систему дополнительных, превентивных, профилактических, других антикриминальных мер, в том числе по надзору по соблюдению законности в миграционной сфере. Очень важная и беспокоящая миллионы людей ситуация в этой сфере должна быть под контролем. В этой связи отмечу, что в 2023 году прокуроры